Ассалам алейкум, достор! Бул видеодо биз бүгүнкү боло турган турнирдин шарттары менен эрежелери менен тааныштырып өтөлү дедик. Турнирге отряд менен келиш керек. Албетте, замен десе болот, бирок катышуучулар, оюнчулардын тизмесин башында WhatsApp номерге жиберүү керек. Турнирдин аягына чейин ошол оюнчулар ойнойт. Турнир башталгандан соң башка оюнчуну кошууга мүмкүн болбой калат. Турнирде 20 комната ачылат. Күнүнө экиден жолу ойнолуп турат. Классический Бермуд жана Калахари. Турнирди жеңип чыгуу үчүн балл чогултуу керек. Баллды кантип чогултуш керек экендигине бир сыйра көз жүгүртүп алыңыз.